Урматтуу мекендештер, жаңы кирип келе жаткан 2015-жылы жалпы Кыргызстандын жарандарына, жалпы элибизге менин каалоорум ушул жылда кыргыз элинде мына экономикалык, саясий, башка көп кырдаалдардан өтүп келе жаткан Кыргызстандын жалпы элине жакшылыктарды, ушул жыл, 2015-жыл жемиштүү жылдардан болушун мен каалаймын. Элибизде токчулук болуп, элибизде ушу келе жаткан 2015-жылы көптөгөн жакшылыктар болуп, экономикабыз өсүп, Кыргызстан алдыңкы катардагы мамлекеттердин катарына кошулууга далалат кылып жатат. Бүгүн ошол тилектер, ошол иштер жүзөгө ашып, деги эле Кыргызстандын эли дүйнөдөгү эң алдыңкы жакшы жетишкендиктерге жетишкен элдердин катарына кошулушуна мен чын жүрөгүмдөн тилектешмин.